Assalamu alaikum урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер. Бүгүн 7-чи чакырылыштын депутаттарынын ант берүү аземи болду. Ал жерде кандай процесстер болгонун түз эфирден өзүңүздөр көрүп аттыңыздар. Мен айтайын дегеним, ант берүү аземинен кийин эле ошо жерде 90 депутат болгонбузда, 90 депутаттын 100ü болгон, алардын ар бир маселеге калыс баа берип караган спикерлик орун талкууга коюлду. Ал жерде спикерликке Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адыхан Мадымаров көрсөтүлдү. Ал эми мурдагы 6-чы чакырылыштын жарымында спикерликке отуруп, ошол жерде иш алып барган Талант Мамытов коюлду. Эми туугандар, ушул эки көзгө көрүнүктүү саясатчынын билим деңгээли жана жоопкерчилиги, адилеттүүлүгү, Кудайдан корккондугу, иштин үстүндөгү өзүнүн позициясын билип алайлы. Кандай иш алып барат? Кандай жоопкерчиликтүү адамдар? Кандай Кудайдан коркот эң негизгиси? Жана элинин акызынан коркобу же коркпойбу мурдагылардай болду? Кана көрөбүз. Анда ушул эки спикерликке ат салышкан Талант Мамытов менен Адыхан Мадымаровдун эгер спикерликке отуруп калса кандай иш алып барыштыгы жөнүндө өзүнүн оюн, өзүнүн позициясын билдирген видеону сиздер менен бөлүшөйүн. Көрүп, баа берип, башка бир туугандар менен бөлүшүп коюңуз. Эмне болобуз? Эмне текчеге отуруп алып жазабызбы кагаздарды? Ошондуктан биринчи кезекте тартипти кыйшаюусуз, каккан казыктай болуп тартипти иштетмейинче биздин ишибиз алга жылбайт. Экинчи маселеси, автоунаа менен камсыз кылуу бул биринчи маселе болуш керек. Себеп азыр туура айтты Надир айым, ар бир депутаттын өзгөчөлүгү ар башка. Бирөөлөр Бишкекте ишкерлик менен алек болгондор бар. Өздөрүнүн офистери бар, кызмат машиналары бар, башкалары бар. Биринчи жолу шайланып келген жаш жигиттер, кыздарыбыз бар. Биринчи жолу алыстан келгендер бар. Лейлектен, Чаткалдан, Алабукадан келгендер бар. Жогорку кеңештин батирлери бар, биз билебиз. Ошолорго төрага болор менен заматта кат жибериш керек. 10 күндүн ичинде бошотуш керек. Бул жумушчу кабинетин ушу кезге чейин 1,5 ай ашыкча отурат. 1,5 ай. Ашыкчалыктан ашыкча 1 жыл ашыкча отурду, дагы 1,5 ай ашыкча отурат. Соңкуларына мына кабинеттен кирип барсак, тамакты жайып алып столдун үстүндө отурат. Түштөн кийин кетем деп. 10 күндүн ичинде бошотпой турган болсо, эски депутаттар, биз Аслан Касымович билесиз, кандай кишилерди жиберип 3 мүнөттүн ичинде бошотуп койгон күндөрүбүз болгон. Мына ошого барышыбыз керек. Жан келген депутаттарга шартын түзүп, бүтүндөй бардыгын каражаттарын чечмейинче алардан жумуш талап кылуу адилетсиз деп эсептейм. Мен болуп калсам 10 күндүн ичинде бардык чарбалык маселе чечилет деп андан эч көмөнүңүздөр болбосун. Рахмат. Рахмат, урматтуу коллегалар. Өткөн жылы октябрь айында окуяларды билесиңер. Ак үйдүн акыбалын жакшы билесиңер. Бул жерден өрт чыгып, чатырдан суу агып, бир да кабинет соо калган эмес. Видео материалдар турат, ар бириңер карап көрсөңөр. Бирок мамлекеттен каражат албастан туруп, ошонун бардыгын ушул жок жанагы кошумча ашыгы менен иштеп берип атабыз. Ушул жоопкерчиликти сезип, 6-чы чакырылыштын депутаттары колунан келген аракеттер жасап берди. Өз каражаттарынан, өз эсебинен эмгек маянасын котортуп атып, болжол менен 20 миллион сомго жетпеген каражат менен бүтүрдүк. Ал каражаттар мамлекеттен кетти. Бир 5 миллион эсебинде ошондой бир каралды. Кийин ага чейинки бүт аракеттер бардыгы депутаттардын эсебинен болду. Салыштырмалаш үчүн айтайын, 2010 жылы ушундай эле өрттөлгөн. 250 миллион сом кеткен. 250 миллион сом. 20 миллион сом менен ушундай даражага алып келди. Аста турган компьютерлердагы акыркы депутаттардын эсебинен мына коллегалар отурат.
өзү салдырып, суранып, өзүнө ремонт жасатып, мамлекеттин акчасы кетпесин, келгиле чогуу ошону жасайлы деп колубуздан келишинче аракет кылдык. Эми туура анча-мынча депутаттар ремонт бул жерде калды. Кээ бир жекече буюмдар болушу мүмкүн, аларды алып чыгып кетиши мүмкүн. Инвентаризация бар, ал боюнча бул жерде аппарат карайт. Анын бирөөнүн мамлекеттин мүлкүн ачып кете албайт эч ким. Мына ошол астта турган компьютерлердагы жеке ошол депутаттардын өзүнүн каражатына кабыл алынган, бирок алып чыгып кеткен жок, мына турат, калды бардыгы. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. Бардыгы үнөмдөө максатында жасалган аракеттер. Болгону тарыхты билбейсиздер, бир аз. Мен болушкандай болбойм, бирок калыстуу үчүн буну айтып коюшум шарт. Рахмат.